Бүгүн мен кухняны жыйнайм. Кухняды ушинтип столдун үстүн жыйнап, тазалап, ушинтип тизип, жакшылап адегенге кымыр көптүрүп, үстүн жаап туруп, адайын сууну дайындап, үйүлүп калган идиштерди арт артынан жууй баштадым. Ушинтип жууп, жакшылап жууп туруп, андан кийин ушинтип кайрадан чайкайдым. Мындай эле агызып туруп эле чайкайдым. Будан дайыма обед, ужин, ушинтип завтрак, обед, ужин баардыгы ичкенден кийин мен эле калам. Мен жыйнайм ушинтип бүттү жерди. Кайрадан эле арт артынан ушинтип идиштерди жууйм. Ушинтип кайрадан столдун үстүн жыйнайм, арчыйм, ушинтип кайрадан пылесостойм. Бат эле ушак болуп калат жер. Ошон үчүн пылесостоп турам. Адайын ушинтип арчып, бээлерди, сууларды арчып, тазалап, кайрадан жууп, андан кийин кайрадан столдун үстүн арчыдым. Жана жыйналган жерди арчып, ачып ачып, кайрадан арчып, тазалап туруп, кайра ордуна коюп койдум. Андан кийин кайра тамактарды бошотуп, идиштерди, кайра идиштерди жууп баштадым. Ошентип жууп, идиштерди жууп, тазалап, кайрадан пылесостогон жердеги столдорду кайрадан тиздим. Ушинтип баардыгын порядкалап, арт артынан тизип, үйдөгүлөр менен да сүйлөшүп жетишип, жыйнап да жетишип, ушинтип баардыгын коюп орду ордуна түп түз кылып тизип, андан кийин мындай эле түтөтүп коеюн дегем. Андан кийин күйбөй биринчи күйгүздүм, өчүп калат. Кайра экинчи күйгүздүм. Кайра ушинтип кичине күйгүзүп алып туруп, кичине түтөтүп туруп, андан кийин ушундай кылып таптаза кылып жыйнап койдум. Ушу менен мен бүгүн кухняны жыйнап бүттүм. Всем бай бай.